Аткарып ойлонот экенсиң барбы, ушул жерге азыр кандидат болуп барып атканда биз кандай кандидат болуп барабыз, элдин көйгөйлөрүнө биз дагы ошончолук жакшы чечип бере алабызбы ошол жерге аттанып аткандан кийин деп ойлонот экенсиң. Кыйла ойлонуп туруп, анан өзүбүздүн бир көптөн бери ошол партияда эмебиз жүргөндүктөн, биз Алтынбек Турдубаевичке өтө ишенебиз да, мындай чечкиндүүлүгүнө, өзүнүн иш алып барганына. Биз бизнес чөйрөсү болгондон кийин, мен ойлойм, ушул бизнести, жеке ишкерлердин бизнестерин мындай кайсы жол менен биз өнүктүрө алабыз, кайсы жолдор ошолорго жеңилдик бере алабыз, ошолдор, ошол бизнес менен алектенип жүргөндөр кандай кылып налогторун төлөйт, ошолор, ошондой немелер биз өтө карашыбыз керек да, жакшы карашыбыз керек. Кээ бир жеке ишкерлер жаңы иш баштагандан кийин сразу налогун төлөш керек экен, мындай кылыш керек экен деп көп кыйналуучулар бар да. Ошолордун эмелерин чечишке аракет кылыш керек да, ошолорго жол көрсөтүш керек. Акчадан кыйналган болсо, мына кредит берип атканда алган жана жөнөкөйлөнүш керек. Ошолго кайсы немелерде азыр биздеги банктардан кредит алганда, алсаң, сразу биринчи айдан баштап эле төлөөлөр кетет сразу. А ошолорду бир 6 айдан кийин мындай төлөөлөрдүн өзүнүн жолдорун, келишимдерин түзүп бериш керек да, кантип жолдор менен өнүктүрүп, ошол жеке ишкерлер кантип иштеп алып кетет, кантип жүргүзүп кетет деген ойлор, маселелер көп болот да.